Лилия Кудайбердиева. Өгөй кыз. Бүгүн айылдын кууш көчөлөрүнүн биринде ары бери топ болуп баскан адамдар негедир көп жүрүшөт. Көчөнүн ортоңку бөлүгүндө жайгашкан үйгө көп адамдын баары кирип жатышты. Негизи айылда көпчүлүк эл той аш, жамандык жакшылыктарда гана топ болуп киришет. Тилекке каршы бул үйдө той эмес эле. Кирип чыгып жаткан адамдардын баарынын жүзү олуттуу, кайгылуу. Ушул үйдүн ээси Бектурдун аялы. Узакка созулган оорудан бул дүйнө менен кош айтышты. Салт боюнча ырым-жырымдын баары жасалып, бүгүн маркумду жерге коюу күнү эле. Чакан короодон маркумдун сөөгүн алып чыгып бара жатышты. Сөөктү көтөргөндөр узай электе. Эшик алдына тигилген боз үйдөн 3-4 аял чыгып, катуулап ыйлап башташты. Алардын арасынан суурулуп чыккан 12-13 жаш кыз ачуу чаңырып, сөөктү көтөрүп бара жаткандардын артынан чуркады. Апа! Апа! Кетпечи апа! Апаке! Кыздын ачуу чаңырыгы жанындагы 2-3 аялдын үнүнөн өтүп угулуп, атүгүл коңшулаш көчөгө да угулду. Башына жаап койгон чоң жоолугу жаш кыздын боюна коошпой, өксүп ыйлап жаткан кыздын белине чейин түшүп жаап калган. Кыз апалап чакырган сайын кыздын көкүрөгүнө түшүп калган чоң жоолуктун эки учу далбалактап, жаш кыздын ички денесин толук жаап калгандай көрүнүп жатты. Тегеректеп батага келген аялдар жаш толгон көздөрү менен кызды карап турушту. Жашы бир аз өтүп калган 1-2 аял топтон бөлүнүп басышып, кыздын колунан кармап токтотууга аракеттеништи. Чаңырып ыйлап жаткан кыз аларга да кармалбастан, короонун сыртындагы жүк ташуучу унаага жүктөлүп бараткан апасына чуркады. Бирок кыз жетпей калды. Жүктү тегеректеги кишилер отурган машина ордунан козголду. Анын артынан киши толо машинадан 2-3 удаасы менен ордунан жылды. Апа! Апа! Кетпечи апа! Апаке! Акырын жүрүп бараткан машинанын үнүнөн да ашып, кыздын ачуу чаңырыгы угулуп жатты. Бул үн жарданы карап турган аял эркектин жүрөгүн солкулдатып ыйлатты. Апа деген чаңырык бүт айылга угулуп, аны уккан ар бир жандын көзүнө жаш толтуруп, жүрөгүн титиретти. Көп күндөн бери үй ичи толу адамдар бүгүн жок. Үйдүн ичин жымжырттык ээлеген. Сырттан кирген Бектур үйдүн ичиндеги болуп көрбөгөндөй эндикти сезди. Демейде, үйгө киргенде балдарынын шаңдуу үндөрү, тамактын буркураган жыты көңүлдү көтөрүп, жан дүйнөсү жанар эле. А бүгүнчү? Ошол кыт-кыт күлкүлөр, аялынын мээримдүү коңур үнү, казан тамакты кылдыратып ары бери баскан добушунун эч кандай изи да калбагандай. Анын ордуна бөлмөлөрдү муздактык ээлеп алгандай. Балким караңгылык. Жок, экөө тең бар. Бектур үчүн бөлмөлөр караңгыда, муздак деле. Жан биргеси барда бул бөлмөлөр жарык, жылуу, нурдуу эмес беле? Жан дүйнөсүнө караңгы түн түшүп, көңүлү үшүп, өз үйүндө өзүнө эч ким жашабаган ээн үйдө отургандай сезип отурду. Үшкүрүнө бөлмөлөргө көз жугуртту. Ар дайым ирети менен турчу буюмдары, казан, аягы баары орундарын алмашып алгандай. Аялы ар бир буюмун кайсы жерге коерун Бектур жатка билчү. Себеби кээде балдар ыйлап калса, тамак бышырып, үй оокаты менен алектенип жаткан аялына кол кабышкыла койчу. Ошол үчүнбү? Бектурга бүгүнкү көрүнүш жакпай турду. Эх! Ичинен үшкүрүнгөн Бектур бул буюмдарга, идиш аяктарга көп күндөн бери аялынын колу тийбей калганын эстей, каңырыгы түтөп турду. Буюмдар, казан, табак, чыны, аяктарда өз ээсин жоктогонсуп, Бектурга сумсайып калышкандай көрүндү. Булар да Бектур сыяктуу ээн калгансып, сом союшуп, качан мени жумшак колдору менен кармаар экен деп күтүшкөндөй, тынч гана орундарында жатышат. Баары үй ээсине окшоп, бир эле адамды издеп, күтүп, жоктоп турушкандай. Бирок жашоо токтоп калбайт экен. Канчалык жанып күйбөгүн, жер чапчып ыйлап өксүбөгүн, өлгөндүн артынан өлүп албай турбайбызбы? Ыйлап көз жашын кургап, алың кетип чарчап, мүңкүрөп жатып, башыңды көтөрүүгө аргасыз болосуң. Анткени жашоо мыйзамы ушул экен. Дем алып жаткан жан болгон соң, жашоо үчүн жашайбыз тура. Кара кусактын камы үчүн күрөшүүгө бет алабыз. Антүүгө аргасызбыз. Жашоо өзү курсак тойгузуудан башталат. Курсак үчүн кыймылдап иштеп, жашоонун шарына аралашып кетебиз. Ошентип адамзаты жашай берет экен. Бектур да дал ушул сыяктуу жашоонун шарына кайра кирди. Эрте менен эрте туруп,
Короодогу малдарын саап бадага кошту. Эки жагын жайгарып таңкын арга отурду. Ээн бөлмөдө чайын үнсүз ичип отурду. Тымтырстык. Бата тартып сыртка чыкты да, бир көчөрү жашаган карындашынын үйүнө жөнөдү. Улуу кызы менен тестер эки уулун алып келүү үчүн баратты. Короого киргенде эле эшикте ойноп жүрүшкөн эки уулу көзгө көрүндү. Ата десе, адаттарынча таң менен кошо ойгонушкан тура. Апасы уй сааганы турганда эле кошо турушчу эле. Бул жерде да ошентип жатышкан тура. Эки уулу эч нерседен бейкапар жүгүрүп жүрүшөт. 5 жашар уулун 3 жаштагы иниси томполоңдоп чыбык менен кубалап жүрөт. Таза кийинип турушса да, өз энесинин камкор, мээримдүү колдору балдарынын жүзүнө тийбей калгандыгы сезилгенсип, Бектурга балдары жүдөө көрүнгөнсүп турду. Атасын көрөрү менен эки бала чуркап келди. Кичүү уулу мурдун шыр тарта, баяоо көздөрүн балбулдатып, атасына кубанычтуу балдырап сүйлөй баштады. Ата, атам келди. Ата, апам гана. Апам качан келет? Атасынан жооп чыкканча 5 жашар жан болот. Мен сага айтпадымбы? Апам ооруп калды. Ал өлүп калды эле. Ооруканага алып кетишти. Апам эми айыкканда келеби ата? Асем эжем апамды келбейт деди. Үйгө келген кишилер апамды каяка алып кетишти ата? Өлүп калган кишилер келбес жакка кетеби? 5 жаштагы Жанболот кичүү иниси Байболотко жооп берип, атасына суроолорун жаадырып, үмүттүү көздөрү менен атасын карап турду. Бектурдун ичи эңшерилип кетти. Өлүмдөн түшүнүгү жок эки уулун аяды. Үйдүн ичи опур-топур болуп, энеси сулк жатканда биздин үйдө той болуп жатат деп ойлошуп, ойноп жүрүшпөдүбү? Ызы чуу басылгыча көз салган адам болбой, ошол күнү үйдө жүрүп калышпадыбы? Эх ажал. Карачы, эне сүтү оозунан кете элек наристени да аябайсың Апасынын мээримин сагынып, жүдөп турушканын карачы. Балдарды өз энесиндей ким сүйөт? Ким буларга эненин ордун басат? Чоң эле киши, мен үйдөгү муздактыктан, караңгылыктан жан дүйнөм түтөп, аялымдын ордун катуу сезип жоктоп турам. А чээдей булар кантет? Мен сыяктуу жылуулукту, камкордукту, энесинин добушун тыңшап издешер, күтүшөр. Эх, асылым, өзүң жок кантер экенбиз? Келдиңизби ага, жакшысызбы? Үчөөнүн добушун уккан карындашы үйдөн чыга саламдашты. Ден соолугуңуз жакшыбы? Рахмат, рахмат карындашым. Мен жакшы. Жакшы эле болуңуз. Балдарга келдиңизби? Ооба, бүгүн алып кетейинчи. Булар жок, үй биротоло тонсоруп калды. Ушулардын күлкүсү менен үйдүн ичинде шаң экен. Ооба да байке. Асем жакшыбы? Ооба жакшы. Ыйлап баарын түшүндү окшойт. Кечээден бери бир аз кыймылдап, аралашып калды. Үй иштерине кол кабыш кылып, өзүм акырында баарын түшүндүрүп жатам. Сизди сурап жаткан үйдү да эмне болду деп. Бүгүн барсакпы деп жатканбыз. Азыр уктап жатат. Макул, ойгонсо кергениңди айтарсың. Мен балдарды алып кетейин. Силер кечирээк барсаңар деле болот. Ооба, барып үйлөрдү иреттейле. Бүгүн бейшемби эмеспи? Тамак жасап, жеңеме Куран окуталы. Кошуналарды чакырып койлу. Балдар эки үйдө боло берсин ага. Макул Нуржан, мен да ошентип ойлоп жаткам. Анда биз кеттик. Кечки тамакта Бектур дасторкондо кошуналар менен отурду. Карындашы Нуржан, кызы Асем экөөлөп тамак бышырып, жыт чыгарышып, асыл үчүн Куран окутушту. Жакшы келин эле байкуш, жаркылдаган жароокер эле. Тазалыгын айтсаңчы, качан карабагын үй жыйналуу, балдары таза. Ооруганын да билдирчү эмес, байкабай калган Бу оору деген жаманын алса, алмайын тынбайт тура. Кызыл өңүстөн дейби? Ошондой дешет. Кап, балдар жаш, жаман эле болду Бектурга. Бектур аял жок кантер экен? Кирликтерин аял жок кантип жүргүзөт? Балдары минтип баары жаш. Ай, асылдай жар табылар бекен. Отургандардын чайын караганы кирген Асем аялдардын шыпшына шыбырап сүйлөшкөн сөздөрүн угуп калды. Апам жок эмес, ал биз менен дайыма. Апамды жоктотпой, үй жумушунун баарын өзүм аткарам. Билбесем Нуржан эжем үйрөтөт. Апам барда кандай болсо, ошол боюнча таза кармап, өзүндөй сактайм. Инилеримди да ыйлатпай карайм. Кызык, аял жок кантер экен дешет да. Баарын өзүн аткармак болуп жатсам, бизге башка аялдын эмне кереги бар? Сумсайып сабырсыз Асем эжеси Нуржандын жанына барып отурду. Апасы Асыл да Нуржан менен аябай ынак эле.
Асем да бул эжесине өзгөчө жакын болду. Нуржан эжесинин өз турмушу бар. Күйөөсү, катарынан төрөгөн 3 уулу. Жашоосу башка болсо да бир тууганына кантип жардам бербей кое алат? Ырамалык жеңеси асыл тирүүсүндө экөө аябай ынтымактуу эле. Жеңесинен сыр жашырчу эмес. Турмушка чыккыча да асыл жеңеси көп эле жеңилик жардам берип, акыл насаатын айтып калчу. Ошон үчүнбү башка агаларына караганда Бектур агасынын үйүнө турмушка чыккандан кийин да көп келчү. Балдарын да өз балдарындай жакшы көрөт. Жеңеси коюлуп жаткан күнү үнү Кудайга жете ыйлаган Асемди таяжелерине да бербестен, эчтемеден бейкапар ойноп жүргөн эки инисин кошуп өзүнө алып келе берди. Асем ыйласа кошо ыйлап, сооронсо сооронуп, башка түшкөн бул күндү көтөрбөскө айла жок экендигин түшүндүрүп жатты. Асем өзү ойлогон оюнан кайтпай, апасынын ордун басууга аракеттенди. Үй тиричилигине Нуржан эжеси эртели кеч жардам берет. Асем көбүнчө инилерин жууп тарап, баскан турганына көз салат. Атасы сырттагы жумуштар менен өз алдынча. Бектур өзү жашаган айыл аймагындагы өкмөттүн катардагы жөнөкөй кызматчысынын бири болуп иштейт. Айыл жеринде жашаган жалпы тургундар сыяктуу жумушунан сырткары дыйканчылыгы да бар. Асылды жоготкон күндөн баштап бир калыптан угунан жазбаган күнүмдүк жумушунун убактысы өзгөрүлө баштады. Таң эрте Бектурдан мурда ойгонуп, ысык чайын белендеп жумушка узаткан Асыл жок. Жумушу айыл ичинде болгондуктан кээде түшкү тамакка да келе койчу. Чарчап чаалыгып, жумуштан кайсы убакта кайтпасын, ысык тамагы алдына келер эле. Азырчы ал күндөр жөн гана уктап жатып көргөн түш сыяктуу өтүп кеткендей. Кызы Асем карындашы Нуржандын жардамы менен үй тиричиликтерин өзү жүргүзүп калды. Жакын бир эки жеңеси Асыл өткөндөн кийин алгачкы күндөрү келип жардам берип турушчу. Азыр алардын келүүсү да сейрек. Айтпаса да түшүнүктүү, алардын да өз тиричиликтери бар. Бектурдун жашоосун гана ойлоп отура беришмек беле? Нуржан гана күйүп балдарына каралашат. Анын да өз очогу, өз казаны башкада. Кээ бир күндөрү келе албай калат. Бара-бара баарын өзү жасаганга жаш Асем да көнө баштады. Эрте менен балдар уктап жатканда туруп, малдарын жайгарып, жалгыз тамактанат. Жумушка даярдык көрөт. Кээде кийимдери жуулбай калат. Жуулгандары үтүктөлбөй. Асем жаш, али бала эмеспи? Кээде унутат. Унутпаганда да убактысы бар беле? Шаша-буша өзү үтүктөп кийет. Кээде байпагын издесе, кээде майкасын издейт. Издеген кийимдери кичинекей уулдарынын кийимдери менен бирге коюлуп калат. Издеп таап кийип, жумушка жөнөмөй. Жумуш бүтсө үйгө чачат. Түнү баарынан кийин уктайт. Кээ бир күндөрү жумушунан катуу чарчаса, кээ бир күндөрү көңүлү чөгүп үйгө келет. Ошол күндөрү сырын төгүп айтаар, Асылы жанында болсо гана. Чарчадың Сал, деп ысык чайын берип, тынчын албачу. Көңүлү чөккөнүн көрсө, бекем кучактап, бетин бетине тийгизип эркелетип коер эле. Ошол эркелетүүсү эле Бектурга чоң дем болчу. Сүйүнсө кубанычын тең бөлүшүп сүйүнчү. Кандай кубанычтуу окуя болбосун, маңдайы жарыла, бири-бирине айтып, жарпы жазыла кубанышчу. Эмне көрбөсүн, бири-бирине айтып беришчү. Жылмая тиктешип, сөзү жок көз караштар менен бири-бирин түшүнүшчү. Экөө бактылуу эле, өкүнүчтүү. Экөөнүн бактысына көз тийгендей. Асылды ооруп ажал алып кетти. Азыр чарчап келсе да, балдарына байкатпайт. Аталап чыркап келген балдарынын көңүлүн көтөрүп, бош убактысын алар үчүн арнайт. Убактысы өтө тартыш. Балдардын баарын уктатып, Асыл менен түндүн бир окумуна чейин сырдашып жаткан түндөрүнө баргысы келет. Бирок, ал күндөрдүн баары өтмүш болуп калбадыбы? Караңгы бөлмө, муздак төшөк. Төшөктө жаткан Бектурга бөлмөдөгү тымтырсыктан өзүнүн деми өзүнө угулат. Көпкө чейин уктай албайт. Муздак төшөктө денеси бир топтоп арчылыйт. Кайсы жагына бурулуп уктоого аракет кылбасын, бош орун көз алдында. Оюнда Асыл. Муздак буттарын анын жылуу буттарына тийгизгенде, денесин жылуулук аралачу. Эки дененин жылуулугу бири-бирине өтүп, Бектурга жакыныктап, жанында көчүлүп уктап жаткан Асылдын деми так эле кулагынын түбүнөн угулуп турчу эмес беле? Азыр да дал ошентип жанында уктап жаткандай сезилет. Бектур түшүм болуп калса экендей,
колдору менен Асылдын ордун сыйпалады. Бирок ал ойлогондой эмес. Асылдын орду бош, муздак, жумуш ордунда кызматкер, өз үйүндө эркек, аялда да болуп, Бектурдун тиричилиги көпчүлүк элдин жашоосу сыяктуу эле байкалбай, өз нугунда өтүп жатты. Асем эжеси Нуржан менен балдарды карап, баарына жетишкенсийт. Бирок баары бир Асылдын ордун эч ким толуктай албайт. Жаркырап ачылып тийбеген күн сыяктуу, Бектур үчүн жапжарык эмес, күңүрт күндөр өтүп жатты. Тузу кем тамак жегенсип көңүлү бөксө, балдарында да так эле ушул абал. Канчалык Нуржан таза кармап, мээрим төгүп карабасын. Уул кызынын көздөрүндө сагыныч, кусалык. Алар да Бектур сымал сагыныч менен жашап жүрүшөт. Жумуш, балдар, үй тиричилиги деп жүрүп убакыт өтүп жатты. Жалгыздыкка айласыз баш ийип, Бектур көнүп бараткансыйт. Асем да бала болсо да, үй тиричилиги, мектеп деп жүрүп, кээ бир күндөрү баарына үлгүрө албай жүдөй түшөт. Мындайда Нуржан эжесинин жардамы чоң. Чакан үй, бүлөө ушинтип күн кечирип жатышты. Бул күнү Бектур жумуштан кечирээк келип калды. Балдар уктап калгандыр деп, акырын басып үйгө кирди. Жарык күйүп турган балдардын бөлмөсүнө кирген Бектур, карындашы Нуржан кичүү уулу Байболотту кучактап олтурганын көрдү. Жанболот болсо бейкапар уктап жатат. Чачы жайылып, көздөрү уйкулуу Асем эжесинин жанында отурат. Бул көрүнүштөн чочуй түшкөн Бектур кабатырлана сурады. Нуржан, эмне болду? Эмне уктабай отурасыңар? Сен кете элексиңби дагы эле? Байболот ооруп калыптыр, аке. Бүгүн күн бою чурголонуп жүрдү эле. Кечинде дене табы көтөрүлүп, ыйлап эле калыптыр. Көңүлүм жайында болбой, үйгө барып кайра келдим. Сезгенимдей эле ыйлап жатыптыр. Дары ичирдим, азыр эле уктады. Суук тийип калган го. Эртең ооруканага көрсөтөлү. Макул, Нуржан. Эмне болуп ооруп калды бул балам? Асем эжеси жакшы эле карачу эле. Жакшы эле карайт эжеси. Үйдө сиз жок кээ бир күндөрү Асем сабактан киргиче өздөрү жалгыз калып жатышпайбы? Бала да кээде ойноп, үстүңкү кийимдерин чечип коюп жүрө беришет экен. Чуркап ойношуп, муздак суу ичишет да. Булар үшүгөнүн билет беле? Ооба, Нуржан. Сенин сөздөрүң да туура. Беттери албырып, башын эжесинин көкүрөгүнө жөрөп уктап жаткан уулуна карап, Бектур жанында отурду. Байболоттун оң колу эжесинин колтугунун алдында турса, экинчи сол колун көкүрөгүнө коюп алыптыр. Өз апасынын кучагында жаткандай мемиреп, болтойгон колдору менен бул меники дегенсип, көкүрөктү сыртынан мыкчый кармап алган. Уулунун бул көрүнүшүн көргөн Бектур, Байболот да эле энесинин эмчегин, жылуу кучагын унута албаганын билип, айласын таппай отурду. Эх, бала ооруганда өз энеси жанында болсо кана. Карачы, Асылдын ысык кучагында жаткандай уктап жатат. Уулум ай, балким түшүңдө өз энең менен жүргөндүрсүң. Эртең ойгонсоң, апаң жок болгон болот, уулум. Аттиң, эне мээримине тойбой калган уулдарым ай. Кийинки күнү Байболот ооруканага алып келди. Нуржан айткандай эле Байболотко суук тийиптир. Байболот менен эжеси Асем жатмак болду. Бектурга дагы түйшүк кошулду. Жумуш, үй, оорукана, тыным жок. Үйгө чарчап келет, сүй жыгылып уктайт. Ушул күндөрү аялдын орду чоң экендигин абдан сезди. Асыл тирүү болгондо ушунчалык көп түйшүккө түшөт беле? Албетте жок. Көрсө, үй бүлөлүк турмушта аял эркектин ар биринин чоң жоопкерчилиги бар тура. Баарын башынан өткөрүп, түшүндү. Байболоттун ооруканадан чыгуучу күнү да келди. Карбаластап Нуржан даярдап койгон кийимдерди алып, сыртка чыгууга даярданып жаткан Бектурга Нуржан: Аке, жеңенин жылы да болоюн деп калды. Аял жок, өзүңүз да, балдарыңыз да кыйналып жүдөдүңөр. Жылын өткөрүп, эртерээк эле үйлөнбөсөңүз болгудай эмес го? Бектур жооп айта албады. Эмне демек? Асылды жоготконуна жыл айланып калса да, жүрөгүндө бир гана Асыл жашап жүрөт. Башка аял жөнүндө ойлонууга чамасы келбептир. Балким аялына, балдарына болгон сүйүүсүнөндүр. Ооруканага жеткиче Нуржандын сөзүн ойлоп баратты. Желдей сызган убакыт өтүп, арадан бир жыл өтүптүр. Асылдын өткөн күнүн эскеришип, тууган уругу менен жылын да өткөрүп алды. Келген эл тарап баары кеткенден кийин туугандары сөз башташты. Бектур, Асылдын жылын да өткөрдүң. Жаткан жери жайлуу болсун. Өлгөндүн өз шору деп бекеринен айтышпайт экен. Асыл эми келбейт.
Энесиз балдарым да кыйналды. Бектур өзү да кыйналды. 1 жылдан бери жалгыз жүрүп, аялдын ордун кандай экендигин билип бүттүм. Ошондуктан сага биз эми үйлөнүп ал деп кеңешибизди айталы дедик. Ооба, эми жалгыз жүрө бермек белең, үйлөнүп ал. Карындашым Нуржан да 1 жылдан бери эки үйдүн ортосунда кыйналды. Өзүнүн балдары, тиричилиги бар. Үйлөнүп, сен да өзүңдүн балдарың менен жакшы жашап кетсеңер, баарыбызга жакшы. Балдардын энеси жүдөштү. Баарынын сөзүн уккан Бектур унчукпай отурду. Булардын айткандары да туура. Өзүм да, балдар да жүдөдү. Жашынан түйшүк тартып, Асемге да оор болду. Үйлөнүш керек. Бирок кимге? Атасынын үйлөнүүсү жөнүндө уккан Асем санага батты. Атасын өзүнүн апасы Асылдан башка эч кимге ыраа көрбөдү. Үйдө башка чоочун аялдын жүргөнүн элестеткенде жан дүйнөсүн кызганыч ээледи. Ал аял келип, атасын, ийнилерин баарын башкарат деп ойлоду. Бирге жашагандан кийин атасы, ийнилери баары акырындап апасын унута баштайт деп ойлоп жиберди. Ойлору ичине батпай, каршылыгын билдиргиси келди. Бирок улуу адамдарга ооз ачык сүйлөй албады. Асемдин ичинен сызып, атасынын үйлөнүүсүнө каршы болуп жатканын эжеси Нуржан айтырбай билди. Үйдө экөө жалгыз калышканда Нуржан Асемден сурай баштады. Эмне болду сага, Асем? Маанайыңсыз, тынчсыздангандайсың. Эчтеме, эже. Мен сени кантип билбейин, Асем? Өзүң айтпасаң да, баскан турганын, көздөрүң мага баарын айтып жатпайбы? Эже, атам үйлөнбөй эле койбойбу? Атаң үйлөнбөсө болбойт да, Асем. Үй тиричилигине, жумушуна чуркап атаң кыйналды. Ийнилериңе да жакшы кароо керек. Эже, сиз экөөбүз баарына үлгүрүп жатпайбызбы? Байболот да чоңоюп калды. Эми бизди кыйнабайт. Мен баарына өзүм үлгүрөм. Атам сырттагы жумуштарын аткарса эле болот. Атаң жалгыз жүрүүгө болбойт да, Асем. Сен күйөөгө кетесиң. Атаңдын жанында караан болбосо болбойт. Ким менен калат үйдө? Чай берер бирөөсү болбосо. Байболот менен Жанболот чоңоюшса үйлөнүшөт да. Ошолор атамды карап чай беришет. Жалгыз калбайт атам. Асемге жооп бербеген Нуржан ага айта албаган сөздөрүн, ойлорун өз ичинен айтып жатты. Аеси жок кыз десе. Ата менен баланын, аял менен эркектин өз орду бар экендигин сен али түшүнө элексиң да. Атаң албетте, силер бар жалгыз эмес. Бирок анын да көңүл түпкүрүндөгү сырлары, эркектик каалоосу бар экендигин сен кайдан түшүнмөк элең? Жаратылыш ыроологон сезим талабын токтотуп коюуга бир да эркектин эрки да, күчү да жетпейт. Ошон үчүн Кудай эркек менен аялды жубай кылып, нике менен үй бүлө курууга шарттаткан тура. Эриш аркак болушуп, бирин бири толуктайт экен. Анын бири болбосо, аркайып көрүнүп, жашоосу жар того. Бекеринен кыргыздар кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Кошконум менен кошо кар дешет турбайбы? Көрсө, бул накыл сөздөрдүн ичинде терең ойдор бар турбайбы? Баары жуп-жуу менен болсун. Жалгыздык жаман. Жалгыздык бир Кудайга жарашат дешет беле. Өз ою менен ойлонуп кеткен Нуржан бир нече мүнөттүк тынымдан соң сүйлөдү. Асем, атаңа аял керек болсо, сага апаңдын ордун басар эне керек. Сен күйөөгө чыксаң, эне узатат. Инилериң үйлөнсө, эне деген келин киргизет. Үй бүлөдө эненин орду чоң. Менин сөздөрүмдү азыр түшүнбөссүң. Бирок бир кезде менин туура айтканыма ишенесиң. Ошон үчүн атаңдын үйлөнүүсү шарт. Сага түшүнөм. Апаңды эч кимге алмаштыргың келбейт. Албетте, жеңемдин ордун эч ким баса албайт. Мен да жеңемди абдан жакшы көрчүмүн. Бирок айла жок экен. Эми аны бул дүйнөгө кайтара албайбыз. Эже, сиңдинин көздөрүнө жаш толду. Ыйлап баштаган Асемди Нуржан кучактады. Асылдын жылы өткөндөн кийин Бектурдун үйүнө жеңелери бат-баттан келе башташты. Асемге угузбай акырын сүйлөшүшөт. Өз ара баш ийкеп калышат, же баштарын чайкашат. Асем сөздөрүн укпаса да, эмне жөнүндө сүйлөшүп жатышкандыктарын туюп жүрдү. Эжеси Нуржан менен сүйлөшкөндөн кийин атасы үйлөнөр күндү гана күтүп калды. Ошол күнү өтө чоң, укмуш окуя болуучудай күтүп, көңүлүнөн кетпей, жүрөгүнө үйүп жатты. Күткөн күн да келди. Бектурдун 2-3 жеңеси келип, бир үйлөрдү иреттеп,
Жууркан төшөктөрүн даярдап, бири казан аякты тейлеп баштады. Шымаланган жеңелер бат эле баарына үлгүрүшүп, боорсок бышырып, тамак аш да даярдап отуруп калышты. Баары кирип чыгышып, качан келишет эми деше, бири бирине суроо берип коюшат. Коюу караңгылык кирген убакта гана «Ай жеңе, келетишат, келишти» деген жеңелер отурган ордуларынан туура сыртка жөнөштү. Асем гана элге окшоп карбаластап жүгүрбөй, элдин эң артынан кийин гана туруп, эшиктин жанына келип сыртты карады. Оюнда «Мына баары күткөн апа да келди» деди. «Келди, келди!» Эшиктин оозунда жабалактап карап тургандарды беттей, сырттагы караңгылыктан үйдүн жарыгын көздөй чоң ак жоолукту маңдайына чүрө жаап, башын ийип баскан аял көрүндү. Аялды колтугунан сүйөй кармап, жанында дагы бир аял келе жатты. Жандап баскан аял жолду бир колу менен ишарат көрсөтүп, айтып келе жаткандай. Алардын жанында толкундоодон бети албырып кеткен Бектур күлө баскан эки досунун коштоосунда басып келе жатты. Бектурдун да, досторунун да көздөрү күлүмдөп, жүздөрүндө жылмаюу. Тартынып басып келген конокторду үйгө киргизип жатышты. «Келиңиздер, кириңиздер, биякка, биякка!» Меймандардын баары үйгө кирип кетишти. Жеңелер чай, тамагын ташып, ары-бери басышат. Үйдүн ичинен дуу каткырыктар чыгып жатты. Демек, баары кубанычта. Бирок Асем гана кубанычта эмес эле. Ал эл сыяктуу күлүп, көңүлдү ары-бери баспады. Эч кимге сүйлөгүсү келбей, инилерин да уктатпастан бөлмөсүнө кирип жатып алды. Анын жан дүйнөсүн түшүнүп турган Нуржан эжеси үндөбөдү.